Туугандар, Капитал Банк, Капитал Банкта бир АКШ доллары 87 сом 30 тыйын, бир евро 90 сом 40 тыйын, бир рубль 0892, 089,2 тыйын. Капитал Банк иштеп жатат жекшемби күнгө карабастан. Ордо Финанс, бул обменка. Бир АКШ доллары 87 сом 45 тыйын, бир евро 90 сом 70 тыйын, бир рубль 0894, 089,4 тыйын, фунт 106 сом. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 9 февраль 2025 жыл, күнгө жекшемби. Алдыда курс валюталарга көз жүгүртүп алыңыздар. Каналда жаңы болуп бизди көрүп аткан болсоңуздар, каналды колдоп, бирден лайк басып кириңиздер. Анда эмесе Бостон акча алмаштыруу жайынан баштайбыз. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 0894, 089,4 тыйын. Бул жерде 1000 рубль сатсаңыз, 894 сом болот, 1000 рубль алсаңыз, 909 сом болот экен. БМК акча алмаштыруу жайында бир АКШ доллар 87 сом 45 тыйын, бир евро 90 сом 82 тыйын, бир рубль 0894, 089,4 тыйын. Эң жогору эле ушундай экен рубль. Фунт 107 сом. Партнердо доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 70 тыйын, рубль 0894, 089,4 тыйын. Бүгүн жакшыраак, туугандар, чынындачы, кечегилерге караганда. Мына бул жер Манистрим. Бир АКШ доллары 87 сом 45 тыйын, бир евро 90 сом 40 тыйын, бир рубль 0894, фунт 107 сом, юань 11 сом 70 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Колдоп турганыңыздарга терең ыраазычылык. Мына Айкүрдө доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 0894. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Айтышым, банк иштебейт бүгүн.